Эмгек менен бийиктерге жеткен жыл, эл ичине билим данын сепкен жыл, өбөктөбөй өз күчүнө таянып, далай ашып ашып келген 80 жыл. Билим кенин казып келген Ош мамлекеттик университетине 80 жыл толгон экен. Албетте, биз билгенден Ош мамлекеттик университети өз күчү менен нечендеген чыгаандарды, нечендеген таланттарды таптап келген Кыргызстандагы, мына республикадагы эң алдыңкы университет, эң престиждүү университет экенин биз абдан жакшы билебиз. Ошмудан чыккан таланттарды, ал жактан чыккан менмен деген чыгаан илимпоздорду, профессорлорду баардыгын абдан жакшы билебиз. Ошондуктан бул университет жөн гана университет эмес, билим кенин казып келген, билим эшигин ачып келген, кудай буюрса, келечекке керектүү болгон зор инсандарды тарбиялай турган улуу университет катары билебиз. Мен ОшМУда иштеген эжейлерди, агайларды, жалпы ОшМУнун кызматкерлерин, эмгек жамаатын чын жүрөктөн ушул 80 жылдык майрам менен куттуктаймын. Алдыда дагы, кудай буюрса, тилек максаттарга жетип, ийгиликтерди чекесинен багындырып, дагы далай ашууларды ашасыңар деген менде терең ишеним бар. Ар дайым ушундай болсун, ар дайым жакшы болсун, дайыма алдыда болуңуздар, бар болуңуздар.